Октябрь айындагы парламенттик шайлоонун жыйынтыгына нааразы болгон элдин талабы жана күчү менен өлкөдө бийлик алмашып, жаңы өкмөт куралып, президент мамлекетте өз ишин баштады. Жалпы референдум аркылуу президенттик башкаруу формасы тандалып алынды. Ал эми алдыдагы жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоодо жаңы баш мыйзамдын долбоору элге коюлду. Бул аралыкта президент Садыр Жапаров жакынкы жана алыскы өлкөлөргө визиттерди жасап, Кыргызстандын тышкы мамилелерин бекемдөө аракетин көрүүдө. Албетте, визиттин жүрүшү жетишкендиктер менен ошол эле учурда коомчулук тарабынан ар кандай көз карашты камтыган сын пикирлер менен да коштолууда. Айтсак, Аксыдагы Унгар тоонун тегерегинде, ошондой эле Сох анклавында жашаган жарандарга Кыргызстан аркылуу жолду ачып берүү жагы дагы бүгүнкү күнгө чейин ар кандай узун кептерди жалатып, талаш тартыштын учу токтой элек. Ал арада Кыргызстанда азык-түлүккө күйүүчү майга болгон баанын өсүүсү дагы элди бир топ түйшөлтүүдө. Мына ушул жана башка бир топ жагдайлардын тегерегинде бүгүн биз маектешебиз. Маектешим коомдук жана саясий ишмер Мырзахматов Мелисбек Жошбаевич. Саламатсызбы, урматтуу Мелисбек Жошбаевич? Алгачкы эле биз маегибизде ушул парламенттик шайлоонун жыйынтыгынан нааразы болуп, өлкөдө бийлик алмашты, бирок ошол учурда баарыбыз көрдүк, кызмат талашуу, таасир талашуу өлкөдө абдан курчуп кетти. Элита дейбизби, же бир кландык топтор дейбизби, Кыргызстандын эмес, өзүнүн эле кызыкчылыгын алдыга сүргөн учурлар абдан көп болду да. Бул ушул топтордун атайын өзүнүн гана жеке кызыкчылыгын ойлогондугунун артында эмне бар, кандай ошол жалпы кызыкчылыкка келиш үчүн кандай кадамдарды жасоо зарыл? Эми жалпы элге маалым болгондой, абдан бир жаман окуя жүз берди. Шал болуп калган бийлик, мындан ары башкарып кетүүгө жөндөмсүз бийлик өз позициясын алдырып бийлик алмашты. Эми сөзсүз түрдө эле дүйнөдө деле ушундай процесстер болуп турат. Ар кандай топтор, криминалдык, башка дейбиз, саясий топтор дейбиз, ошол бийлик бошоңдоп калгандан пайдаланып, ар ким ар кайсыто өзүнүн позициясын чыңдоого аракет кылат. Эми дагы деле ошол процесс бүгүнкү бир жылга жакындап калса дагы ошол процесстер жүрүү, баягы таасир талашуу жана башка ушундай процесстер жүрүп жатат. Бул эми сөзсүз түрдө бардык эле өнүгүп жаткан демократиялык өлкөлөрдө боло турган көрүнүш. Бирок криминалдык топтор ал жактарда жок. Саясий топтордун, саясий көз караштардын карама каршылыгы, кагылышуусу сөзсүз болот. Азыр деле мына ушул бир жылга жакын убакыт болуп атат октябрь окуяларына. Андан бери деле сиздин баамыңызда бир таасир талашкан күчтөр дагы деле бар. Аларды кантип биз бир пикирге келтирип бар болсо топтой алабыз? Эми мындай да, мына биз жалпы элдик добуш берүүнүн натыйжасында президентти шайлап алдык. Жалпы элдик добуш берүүнүн натыйжасында башкаруу формасын тандап алдык дегендей. Эми жакын аралыкта ошол конституциянын долбоорун жактыруу маселеси туруп атат да. Эми бара-бара баягы бир жактуу болуп, башында башы адашкан топтор эми түшүнүп дегенде бир жаңсыл боло баштады. Негизинен өзү азыр бүгүнкү кырдаалда коомчулук улутуна, динине, жашына, жынысына карабай бир муштум болуп түйүлүп, дүйнөлүк чакырыктар, дүйнөлүк кризиске каршы тура турган мезгили келди. Бул нерсени ар бир жаран, ар бир атуу түшүнүш керек. Жеке амбициялардын мезгили эмес азыр. Мына азыр президент дайындалды, жаңы баш мыйзамды кабыл алуу алдында турабыз, элдин тандоосунда турат. Негизи биз буга чейин парламенттик башкарууда жашап келдик да, бизде парламентаризм өзүн актай алдыбы?
Жоқ, эми бизге таңуулап келди да, мамлекеттик басылмалар, радио, телевидениялар аркылуу биз парламенттик өлкөдө жашап атабыз деп. Биз эч качан парламенттик өлкөдө жашаган жокпуз. Парламенттик өлкө андай болбойт. Биз партиялык, мафиялык системада жашадык. Партпосттордун заманында жашадык. Парламентаризм мындай болбойт. Парламентаризм бул партпосттор көмүркенге чейин, ар бир айыл өкмөт акимчиликке чейин бөлүп алат. Кен байлыктарга чейин бөлүп алат деген нерсе бул дүйнөдө жок нерсе. Ошондуктан ал жалган, биз парламентаризмде жашап келдик деп өзүбүз алдадык. Анан сыртка ошондой көрүнүү, сырткы дүйнөгө ошондой көрүнгүбүз келди да, бирок андай көрүнө алган жокпуз. Эч ким ишенген жок биздин парламенттик мамлекетте жашаганыбызга. Ал парламентте жашаган жокпуз. Ал өзүн актаган жок. А чыныгы парламенттик башкаруу башкача болмок. Аны киргизишкен жок, аны каалашкан жок. Ошого окшогон бир элди алдоо жолу менен ушундай бир жеке айтып атпайбы, партпосттордун, партиялык мафиянын системасында жашадык. Режим деп койсок да болот да. Президент Садыр Жапаров алгачкы жарлыгында бул инсандын руханий адеп аклагаттык өнүгүүсү жана дене тарбиясы жөнүндө жарлыгы чыгарды. Бул сиз төмөндө айткандай ошол элдин билимдиги, ынтымакчылыгы, адеп аклагаттык нормаларды жогорулатууга багытталгандай да. Булга сиздин көз карашыңыз, өзүңүздүн пикириңиз? Эми жарлык абдан өз убагында жана так мындай таамай чыкты десек болот да. Кеп ал жарлыкты жүзөгө ашыруу. Аны Садыр Жапаров же анын аппараты эмес, ушул демилгени ар бир жаран, ар бир жетекчи, ар бир коомдук уюм, ар бир граждандык институт колмо-кол алып, сүрөп ишке ашырыш керек. Ал жарлык абдан жакшы, мына убакыттары так белгилениптир. Кыска аралыкта белгилениш керек. Июнь айына чейин көптөгөн кабыл алына турган ушу указдын негизинде ченемдер, программалар бар экен. Указ абдан өз мезгилинде жана таасирдүү. Кандай гана указды эгер эл колдоп, жарандык коом колдоп кетпесе, ал указ күчсүз болот. Ошондуктан муну колдошубуз керек. Мына жаңы президент Садыр Жапаровдун кызматка киришкенине 2 айдын жүзү болуп атат. Алгачкы эле иш сапарларын жакынкы биздин кошуналардан баштады. Алыскы жакын кошуналар менен болгон мамиле жандангандыгы байкалат да. Негизи эле биздин ошол тышкы саясатыбыз ыраттуу, бул мамилебиз кандай биздин? Эми инаугурациялык сөзүн байкап көрсөңөр, президент көп багыттуу, многовекторный тышкы саясатты жарыя кылды. Бул абдан жакшы. Анын ичинде приоритеттерин да белгилеп кетти. Негизги соода экономикалык жана башка стратегиялык багыттар боюнча кайсы өлкөлөр менен биз стратегиялык өнөктөш болобуз, приоритеттерибиз белгиленди. Негизинен многовекторность көп багыттуулук болду. Бул өткөнкү интервьюмда да айткан болчумун, муну ачык айтылбай ушундай жашыруун бирок көп векторлук сактап келишкенине Садыр Жапаров ачыгын айтты. Биз баардыгы ким биз менен дос болобуз, ким менен дос болобуз, иштешкени менен иштешебиз дегендей эле мындай дүйнө жүзүнө бир чакырык таштады да. Эми азыр кийинки кадамдарын байкасаңыздар, ошондой эле кетип атат. Баратат да. Ошол иштешке менен иштешип, кол сунга менен кол сунуп, баардык багытта эле иштер, тышкы саясат жакшы нукта бара жатат. Мына жакында эле Өзбекстанга болгон иш сапар айрыкча коомчулукта кызуу талкууну жаратты. Айрыкча Аксыдагы Унгар тоонун тегерегинде, Баткенде жайгашкан Сог анклавындагы жашоочуларга бир Кыргызстан аркылуу өткөрүүгө жеңилдик берүү маселелери боюнча көп сөз жүрдү да. Сиздин буга пикириңиз, көз карашыңыз? Эми бул маселелер бүгүн чыга калган маселелер эмес.
ошол аксыдагы үңкүр тоо маселеси көп жылдардан бери келе жаткан маселе болчу. Эң акыркы точканы 2015-2016 жылдары эсиңиздерде болсо керек, айылдык кеңештин чечимдеринен бери чыгарып толук бойдон кошуна мамлекетке өткөрүп берилген болчу. Мына ошол кечеги Өзбекстанга болгон визитинде Садыр Жапаров жөн гана эч кандай аскердик күч колдонбостон дипломатиялык жол менен гана кайра ошол мурда кол коюлуп берилген, мурдагы бийлик өткөрүп берген жерди, ошол үңкүр тоону аксылыктарга кайтарып берди. Болгону ошол 37 гектар жер экен, бирок ал ошол тоонун чокусу эң негизги баягы аскердик база орното тургандай бир ыңгайлуу жер, радиостанция орното тургандай атайылап берип койгондой да, ушундай бир чындыгында документ менен өткөрүп беришкен. Айылдык кеңештин уровенинен райондук кеңештин уровенине чейин бардык. Кийин бир доомат кое албай турганда. Мына Садыр Жапаров барды, жөн гана бир чашка кофенин үстүндө эле кошуна мамлекеттин президенти менен ушул тоону кайтарып алды. Бул эми чоң бир жеңиш, дипломатиялык жеңиш десек болот да. Ал эми СОХ боюнча мына ар кайсы сиз айткан саясий топтор ар кандай талкуу жаратып атат да. Коридор берилиптир, андан тигиндей болуптур, мындай. Коридор деген сөз бул айрыкча айрым бир юридикалык макамга ээ боло турган бир термин да. Ал жерде андай болушу мүмкүн да эмес да. Мына Камшыбек Кыдыршаевич да баса белгилеп айтпады. Андай болгон жок, болушу да мүмкүн эмес деп. Ошого карабастан эле ой бериптир, коюптур деп эле анан айтып атышат да. Эми чындыгында мына официалдуу маалыматтарга ишенбей, кээ бир ошондой жалган маалыматтарга коомчулук ишенип кетип атканы абдан өкүндүрөт. Ал эми компромисс болуш керек. Маселен, биз өзбектерди өткөрбөйбүз десек, же тажиктерди өткөрбөйбүз десек, анда эртең казактар бизди өткөрбөйт. Эл аралык нормалар бар дегендей да. Эми инсан болгондон кийин, жаран болгондон кийин кошуна мамлекет кошунадан көчүп качып кете албайсың. Сөзсүз түрдө мамилеге барыш керек. Анын эч кандай бир жаман же жакшы жагы жок. Баягы сенектик таркап музериди десек болот да, тышкы саясатта. Өзү негизи мына азыр бүгүн Камшыбек Кыдыршаевич атайын билдирүү жасап атат. 100% пайызга биз чечтик деп. Эми сөзсүз бул жерде ушундай болот да. Эки тараптын ошондой эле 100% ыраазы болуп калбайт. Кээ бир жерлер өзбек тарапка өтөт, кээ бир жерлер кыргыз тарапка өтөт. То есть эч ким мактана албайт. Биз уттук, жеңдик деп. Бул карта оюн же шахматный партия эмес да. Бирде жеңилип, бирде бул эки тараптуу кызыкчылыктарды камтыган бир келишим. Ошондон кыргыз тарабы утту же өзбек тарабы утту дегенге болбойт. Негизи ошол компромисстик жол менен мыкты дипломатиялык сапаттар менен ошо келишимге жетиш, тактап алыш. Мына такталбай канча жылдан бери жүрөбүз. Канча деген биздин азаматтардын ок кошту, канча деген жарандарыбыз тынч уйкусунан бузулду. Тактап эми баягы зымыбызды тартып алгандан кийин, демаркация болгондон кийин эми тынч жасасак болот. Болбосо талаш жүрө бермек. Ушул кадамга барып, ошо кошуналардын тилин таап, бул жерден биз алсак, башка жерден биз аларга берип дегендей, башка жерден границаны чек арамасынан тактап алыш өзү чоң жеңиш, чоң эрдик. Ушул тактоонун өзү жеңиш. Кайсы бир жерде бир 10-15 гектар жер нар жака бер жака болуп эмес, тактап алыштын, казыктын кагылышы өзү жеңиш деп аласак болот да. Эми ушундай эле көрүнүш убагында
болгон ошо Кытай менен биз чектеп неме калды, чек арабызды чектеп алдык. Казакстан менен чектеп алдык. Мына буюрса мына Өзбекистан бүттү. Эми бир гана Тажикстан тарап калды. Тажикстан менен чек арабызды тактап алсак, мына бардык тараптан биз чек арабызды тактап алган болобуз. Ошол жеңиш, ошол утук болот өлкө үчүн жана улут үчүн. Ал 100 гектар, 50 гектардын нары бери өтүп кеткендигинде эмес. Кыргызстанда азык-түлүктүн баасынын кескин жогорулашы, ошол эле мезгилде күйүүчү майдын дагы күн санап баасынын өсүшү элди көптөгөн мындай тынчсыздануусун жаратып жатат да. Бул эмнеден улам мындай кескин жогорулап жатат жана ага каршы туруунун жолдору катары сиз эмнелерди көрүп турасыз? Эми бардыгы ушул сиз жогоруда атын атап өткөн процесстер бул дүйнөлүк процесстер да. Маселен күйүүчү майды эле айта турган болсок, бүгүнкү ушул саатка, ушул күнгө Москва шаары менен Бишкек шаарындагы бааларды салыштырсак, ошо бензинге же дизелдик майларга Москвада кымбатыраак. Болбосо Россия бул дүйнөлүк держава, именно так ошол углеводороддор боюнча, нефть, газ боюнча дүйнөлүк камсыз кылган мамлекет. Эң запасы көп мамлекеттер. Бирок Москвада баа кымбат. Биздикилер Казакстанда менен салыштырышат. Казакстан дагы ошондой дүйнөдөгү бир нефть, газ өндүрүүчү чоң бир мамлекет. Бизде андай мүмкүнчүлүк жок. Эми баалар жазга карата, негизинен дүйнөлүк рынокко карата ушундай болуп турат. Бул атайылап бирөө жасаган же болсо саясий кысым катары кошуна мамлекеттердин же баягы дос мамлекеттердин саясий кысымы катары баалабаш керек. Бул кадимки эле баалардын өсүүсү, дүйнөлүк процесс. Айтып атпаймынбы, Москва менен Бишкектеги бааларды салыштырса, күйүүчү майлар боюнча Бишкек арзан турат. Арзаныраак Москвага караганда. Ал эми азык-түлүккө болгон баалардын кымбаттап жатышы бул дагы дүйнөлүк процесс. Себеби ошол пандемия, улуу тумоо деп атайлычы, ошол жазгы талаа жумуштарына дүйнө жүзү боюнча ошого дал келбедиби? Миллиондогон гектар жерлер айдоосуз калды. Ошол жылкы түшө турган түшүм түшпөй калды. Мамлекеттик резервтерден таркатылды дегендей да, бир жыл түшүп калды да, түшүм берилбей. Андан тышкары негизинен эле аба ырайынын өзгөрүүсү, кургакчылык дүйнөнүн кээ бир континенттерде ошонун таасиринен улам бир ушундай баа өсүп атат. Бул биздин Кыргызстандын ички иши эмес, бул Америкада да ошондой, Россияда да ошондой, кээ бир мамлекеттерде, жардыраак мамлекеттерде бул аябай оорчулук менен кабыл алат. Кээ бир мамлекеттер өтүп кетет. Эми булдан чыгуунун бир гана айласы жапырт бир чакырык менен, жапырт бир ар бир район, шаардан баштап ошо жерлерди иштетиш керек. Өзүбүз өндүрүшүбүз керек. Ошол май болобу, буудай болобу, эмне болот, өзүбүз өндүрүп башташыбыз керек. Мен дагы бир жолу айтам, карасаңыз 100 миңдеген гектар жерлер кысыр жатат. Эч ким эгин экпей калды. Андан кийин биз кимдир бирөө келип, биздин эгинибизди эгип, биздин унубузду, майыбызды арзандатып бербей атат дегендей да, мындай түшүнгөндөрчү. Сен өзүң үйдө жатсаң, эгин экпесең, анан эмне себептен орус же казак же түрк келип сенин майыңы, унуңду арзандатып бериш керек? Же Садыр Жапаров же барып эгиниңди айдап бериш керекпи? Эгиниңди өзүң эгишиң керек, сакташың керек. Ушундай нерсе да. Бирок ушуга карата антикризисный чаралар бир гана жергиликтүү өндүрүшчүлөрдү колдоп, чарбаларды ирилештирип, тез араны ыкчам чаралар менен айыл чарбасын бутуна тургузуу. Башкача айтканда, айыл чарба товарларын өндүрүүчүлөргө кеңири колдоо көрсөтүп, шарттар түзүп берүү.
көп жылдык кредиттерди берүү, бүгүндөн кечиктирбей көрүлө турган чаралар ушул. Ошондо гана биз кийинки жылдан баштап жанагы сиз айткан кымбатчылыкка биз бут тоса алабыз. Бирок баары бир кымбатчылык болот. Азыр өзүңүз айтып калдыңыз, өндүрүштү колдоо алыш керек депчи. Айыл чарба өндүрүшү. Ишкерликти деле колдоо жаатында алсак, мисалы сиз өзүңүз сырт жакта дагы ушу ишкерлик менен алектенгениңиз белгилүү да. Президент дагы жакынкы маектеринде айтпадыбы? Биз Кыргызстан 30 жылдан бери саясат менен гана алек болуп, өндүрүштү, экономиканы такыр таштап коюппуз депчи. Бул багытта сиз сырттагы ишкерликти алдыга жылдырууга коюлган шарттар менен Кыргызстандын шарттарын бир аз токтолуп айтып берсеңиз. Эми мындай да, ынтымагы жок өлкөнүн баягы калбалуу баштан калбасыз аш дейт кыргыз. Ынтымагы жок өлкөнүн, ынтымагы жок улуттун ашын алып ичкенден көрөк башка жактан оокат кылайын дешет да. Биз өзүбүз биринчи кезекте чтобы ошол ата мекендик өндүрүшчүлөр бутуна туруш үчүн алардын товары сатыш керек. Бүгүн рыноктун мыйзамдары ошондой. Өндүрүшчү, производитель диктовать этпейт, потребитель, сатып алуучу диктовать эткен заманда жашап атабыз да. Негизи стабилдүүлүк, ынтымак. Ошондо гана биздин ошол негизги колдоо. Андан тышкары өкмөт тарабынан баягы негизсиз текшерүү жана башка ушул сыяктуу баягы салык салмай, криминал жагынан бир коргоо болсо, далай биздин жөндөмдүү ишкерлерибиз бар. Дүйнөлүк рынокко чыга турган ишкерлерибиз бар. Аларга жол ачылмак. Алдыда мына жергиликтүү кеңештин депутаттарынын шайлоо турат. Анын ичинде Ош шаарында дагы шаардык кеңештин депутаттарынын шайлоо болот. Элдин көпчүлүк пикиринде кайра эле баягы жүздөр же болбосо акчалуулар, спортчулар баратат деген ар кандай кептер жүрүүдө. Бул шайлоонун жүрүшү кандай болот? Элдин активдүүлүгү кандай болуп жатат? Сиздин байкооңуз, анализиңиз бар да азыр? Эми партия түзгөн, азыр фирма түзгөндөн да оңой болуп калды да. Маселен, юридикалык компаниялар жарыя кылып атпайбы? Бир күндө компания түзүп беребиз, ОСО түзүп беребиз, акысы 5000 сом деп. Ошонусу гана партия түзүштө ошондой болуп калды да. Маселен, чапаны булганып калса, кирип ыргытып таштап туруп, башка чапаны кийип эле чыккандай болуп атат да. Баягы фирмы однодневка дегендей, партия однодневка. Ошолордун алдына кире качып эле, биз жаңы жүзбүз, биз моундай кылабыз деп эле чыга калып атышат да. Маны эл баары көрүп турат. Айрыкча административный ресурс абдан колдонулуп атат. Эми ушул административный ресурс деген мына президент аябай керек болсо өзүнүн партиясына катыштырбай койду да. Ушул давай кереги жок. Жаманаттуу болбойлу деп. Эми кээ бир баягындай жеке кызыкчылыктар менен аябай административный ресурс колдонулуп атат. Эми эсиң барда этегиңи жый эле демекчимиз, ошол бир андай жакшы жолго алып барбайт. Мына президенттик шайлоодо көрдүңөр, таза, эч ким неме кылган жок. Эч кандай акча рол ойногон жок. Бизде президенттик шайлоодо президент болуш үчүн акча берип, анан президент болуп калган да. Мына акыркы шайлоолорду көрсөңөр, баягы 1000 сомдуктар деп чыгып жүрбөдүбү? Президент пара берип президент болот деген эмне деген кеп? Башкача шайлоочуга пара берип. Мына акыркы шайлоодо, мына президент шайлоодо бир да акча таркатылган жок. Жакшы жөнөлгөгө кадам таштадык эле, эми мына да кайра бузуп атышат. Шагыл төгүп бер, столба түшүрүп бер, жеңичинен бер, тиги жетекчини коркут, бул жетекчини жумуштан айда деп, ал жакшылык алып барбайт. Баягы уйга жүгөн салабы, үйрөнгөн адат калабы дегендей болуп атат да.
Ал эми шаар халкынын саясий активдүүлүгү төмөн болот. Бирок ушул шайлоодо мен ушул бир чакырат элем элдичи. Биз мыйзам талаасына тезирээк толугу менен кириш үчүн биринчиден ошол референдумга келип конституциянын жаңы долбооруна добуш берип, андан кийин өзүлөрү ушу каалаган партияны шаардык кеңешке шайлап алса жакшы болот эле. Эми жыйынтыктоочу суроо болсун, бул жеке сизге байланыштуу. Сизде көптөн бери коомчулук мындай көп көрбөй, публикада көрбөй калгандыктан ар кандай сөздөр айтылып атат да. Өзүңүздүн оозуңуздан уксак, 6 жыл мурдагы Мелис Мырзахматов менен азыркы Мелис Мырзахматовдун айырмачылыгы, өзгөчөлүгү эмнеде? Эми адам өзгөрбөйт да. Эненин сүтү атанын каны менен берилген генетикалык калыптанган нерсе, көз караш өзгөрөт. Көз караш бир топ өзгөргөн, аны өзүңөр деле байкап жатасыздар. Анан мамлекетке болгон, мамлекеттүүлүккө болгон бир айныгыс, бир көз караш калыптанды буюрса, бир гана максат ушу мамлекетти алга сүрүү, алга жылдыруу, жардам берүү, жаңы келген топко, бийликтин башында турган топко жаман дей берсек, жакшы да жаман болуп кетет. Мына еврейлердин тарбиясындай да баарыбыз мактап, ийгилик каалап турсак, анда анча-мынча кемчиликтер да түзүлүп кетет. Ошондуктан азыр ийгилик гана каалашыбыз керек. Эртеңки референдумда ушул конституциянын долбоорун колдоп беришибиз керек. Буюрса, жакшы ниет кылсак, жакшы жагына кетебиз. Кыргызстан жакшы бир күндөр, жакшы бир жаркыраган келечек күтүп турат деп айтсам болот. Сиздерге чоң рахмат. Рахмат, сизге дагы убактыңызды бөлүп биздин каналга маек бергениңиз үчүн терең ыраазычылык.